Кутман кечиңиздер менен саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы баарыңыздарга? Мен сизди чыдамсыздык менен кутам дейт. Мен да кубанычтамын. Чыдамсыздык менен эфирге чыккым келет. Мен дагы убактым болбой калат экен. Баарыңыздарга кутман кеч. Бул жерде только кыздар анан только айымдар калса жакшы болот эле. Эркектер чыгып кетсе андан да жакшы болмок. Анткени биз только кыз келиндердин ортосундагы сүйлөшүүлөрдү, сөздөрдү гана кылабыз да. Ошондуктан биздин сүйлөшүүлөр, биздин сырларыбыз эркектерге жакпашы мүмкүн. Ошондуктан аңдыбастан унчукпай эле чыгып кетсе жакшы болмок. Баарыңыздарга кутман кеч. Саламатсыздарбы? Мен бул жерге эмнени айтайын деп келдим. Мен арызданганы келдим дебейинби? Арызданганда дагы бир башкача арызданганы келдим да. Акыркы жолу YouTube'га видео тартып, ушул жерде түз эфирге чыгып, анан эртеси күнү обычный эле комментарий жазгандар болот. Көбүнчөсү өзүңүздөр билесиздер да, менде только кыздар, аялдар. Эми ким экени белгисиз, балким мени ушунчалык жек көргөн, балким мени ушунчалык жаман көргөн кимдир бирөө барбы. Эми ушунчалык адамдын жүрөгүн оорута турган жанагындай комментарийлерди жазып атат да. Же өзүнүн кимдигин билгизбейт, же өзүн тааныштырбайт. Мына ушундай жаман сөздөрдү, жаман комментарийлерди жазганды токтотпойлу, мына аялдар болобу, эркектер болобу. Мен өзүң жөнүндө айтып бер, өзүң жөнүндө айтып бер деп көпчүлүк суранышат да, мына дайректтен, WhatsApp'тан жазышат. Мен эс тарткандан баштап, мына кыз экенимди, аял экенимди билгенден баштап өтө мындай немелер менен көрө албастык, күйүкчөлүктөрдүн арасында жүрдүм, толкочу. Мен өтө жакшы билем мындай нерсени. Анан ошондуктан бул жакшы нерсеге да алып барбайт экен. Азыр бул жерде биз өзүбүзчө мына аялдар менен, кыздар менен сүйлөшүп турабыз. Кимдир бирөөлөргө жакшы сөздөргө муктаж болгондуктан мүмкүн болушунча жакшы сөздөрдү айтып, жардам берип олтурсаң, бул нерсе эркектерге күлкү болуп атат да, мындай карап тургандачы. Эми эркектердин колунан башка эмне келет? Башка эч нерсе келбей калды да. Только аялдардын үстүнөн күлүш керек, аларды издеваться этиш керек, аларды шылдыңдаш керек. Андан башка эмне келип атат колубуздан? Күчүбүз жеткен аял болуп атат. Ошон үчүн мына эркектердин чыгып кетип, бул жерде ашыкча смайлик жөнөтүп, ашыкча сөздөрдү жазгандан көрө унчукпай эле эркектик намысыңарды сактап чыгып кетсеңер жакшы болот эле. Медитацияны WhatsApp'тан жибере аласызбы дейт. Медитацияны WhatsApp'тан жиберем, медитацияны. Биздин азыр интернет тармагында болобу, жашоодо болобу, сөздүн ачыгын айтайын, проблеманын бардыгы, бири-бирибиздин аңдыганын бардыгы мына как будто мээбиз киндиктен ылдыйга түшүп кеткендей болуп кетиптир да. Бир эле туура эмес шаг таштадыбы, болду. Ал адамды уже жаман сөздөр менен, жаман колунан келишинче боктоп салат. Эми адамды ушунчалык каралаш оңой эле. Ар ким өзүнүн деңгээлине жараша ой жүгүртөт. Эми ошол адамдын жашоосуна кирип, ошол адамдын жашоосу менен биргеликте жашаш үчүн күнү түнү жанында болуш керек да, ошол адамды кандай экенин билиш үчүнчү. Анан ол тууралуу эле жаман сөздөрдү жазып, оюна келген нерсени жаза беришчи. Мына ит деле оюна келгенде үрө берет каалагандай болуп.
Адамды мына жаныбар, жырткычтардан, айбандардан айырмасы сөздү мына сортировка кылып сүйлөй билиш да. Туш келген эле нерсени жаза берем, мен колуман келет, мен колуман ушу сүйлөгөм келет деп эле айта берсе жакшы болобу? Ошондуктан мына ар бир сөздөрдү сортировка кылып сүйлөгөнгө аракет кылайлы. Аялдарды, мына кыз келиндерди биз, кыздар, аялдар, азыр мен бул видеону YouTubeга жүктөгөнгө аракет кылам. Биз кыздар, аялдар өзүбүздү оңдогонго, өзгөргөнгө аракет кылып атабыз күн сайын. Кантсе мен күйөөмө жагат экенмин, кантсе мен өзгөрөт экенмин, кантсе күйөөм мени сүйөт экен деп. Ошончо өзгөрүп келатып, эркектер бир эле сөз менен аялдардын бүтүндөй духун түшүрүп коюп атат да. Жана жерде эч желаниясы жок болуп калып атат аялдардынчы. Анан уже акыркы күндөр мага дагы чоң эле аялдар жазып баштады. Сен эмнеге эле дайыма эле аялдарды жамандай бересиң, эмнеге эркектерди мактай бересиң депчи. Эми мактабай калдым эркектерди. Анткени мен эркектерди мактабайм, просто биздин эркектердин мына жүрөгү аябай эле назик болуп кеткен да, ошон үчүн жалган эле болсо дагы мактап койгонго айла жок болуп атат. Анткени мына бири-бирибизди аңдып эле турабыз го. Бир сөз сүйлөсөң, мына чала блогерлер бар, ошол сөздү кошумча ташымча кылып интернетке жайып салышат экен. Не дейт? WhatsApp'тан кеңеш сурап жооп күттүм эле, бирок не дейт? Жооп күттүм эле, бирок ак же көк дебей койдуң. Көңүлүңө алба дейби. Мага бир күндө минимум 70-80 адамдан кат келет, минимум. Бул дагы мындай спокойно болгон күндөрү. Анан башка мына сабак башталардан алдын чындыгында аябай көп каттар келет. Facebook'тан келет, YouTube'дан келет, Instagram'дан келет, WhatsApp'качы, только WhatsApp'ка келет да. Анан сиздикин балким окугандырмын, балким окубагандырмын. Кыздардын эң туура эмес турмушка кадам таштаганын эң биринчи кесепети туура эмес эркекти тандап алганы. Сиз өзүңүзгө туура эмес жолдош тандап алдыңызбы? Ал өмүр бою сиздин, өмүр бою көзүңүз өткөнгө чейин, бул дүйнөдөн өткөнгө чейин сизге проблема болуп өтөт да. Эми мына эң биринчи кезекте кыздар кантип сынаш керек эркекти? Балдарына үлгүлүү ата болушту каалайт ар бир эле аял. Балама мындай татыктуу ата болсо, балдарымды обеспечивать этсе, үй бүлөнү караса, таштап кетпесе деп. Мына ошол нерселерди сынай албай атабыз да биз кыздарчы. Мына эми биз турмушка чыктык уже, ага чейинки эми турмуш жолун аттанып келаткандар. Ошондуктан мүмкүн болушунча. Жана ким айтат? Мен кызымы күн сайын эмес, саат сайын тарбиялайм, саат сайын ал менен сырдаш болгонго аракет кылам деп мага бир эже жазыптыр. Анткени биз кызыбызды, не только кызыбызды, балдарыбызды деле 9 ай көтөрдүм. Токсикоз болдум, 9 ай көтөрдүм. 9 ай белим ооруду, жүрөгүм ооруду, башым ооруду, уйкум качты түнү менен. Андан кийин төрөдүм кыйынчылык менен. Төрөгөндөн кийин дагы аны буттун чыгарып, өз алдынча басып тамтоң эткенге чейин канча азап тозокторду көрдүм. Анан мен ушул кызым балагатка жетип келатат дагы, мен ушул сөздөрдү, ушул эми турмуш жолуна аттанайын деп атканда мен айтайын деп жүрөм. Сен да кыздарга айт дейт да. Мен сени 9 ай көтөрдүм. 9 жыл жаныңда жүрдүм апа болуп. Болушунча идеальный апа болгонго аракет кылдым. Сен кандай ойлойсуң мен билбейм. Бирок мен ошол мээнетимди, 9 жылдык, 9 айлык мээнетимди, түнү күнү уктабаган күндөрүмдү, ооруган түндөрүмдү, ошолордун баардыгын кимдир бирөөнүн 9 секундалык сөзүнө алданып, менин жүрөгүмдү оорутпай деп айтамын кызыма дайыма дейт да. Эми ушул сөздү апасынан уккандан кийин кыздар баардыгы бактылуу болгонго милдеттүү да. Милдеттүү түрдө бактылуу болуш керек. Кантип? Туура
сүйүүгө берилбестен мына сүйүү деп. Анткени биринчи көзгө көрүнгөн нерсенин бардыгы ал кыздарда гормональный эме болот да, биринчи гормондор ойнойт, өзүн кармай албай калат. Бирөө жакшы сүйлөп койсо, все кетти. Ал чындыгы менин келечектеги жолдошум экен. Ушул мени өмүр бою бактылуу кылат деп ойлойт. Италиялыктардын макалы бар. Эркектер только башы менен сүйөт дейт. Аялдар даже жөн эле ойлоно олтурса дагы жүрөгү менен ойлонот дейт. Ошондуктан мына эч качан ишенбеңиздер. Мына орустарда похоть деп коет го. Спичканы жандырганда алууланып жанат дагы резко өчүп калат. Ошонусуңарындай турмушка чыкканга чейин кыз менен жигиттин сүйүүсү алууланат да резко өчүп кетет. Мына акырындан ошол эркекке өзүңдүн талабыңды коюп, аны ар кандай жол менен раздражать этип, жинине тийип, бүтүндөй өзүңдүн талаптарыңды коюп, сен өзүңдү как королевада алып жүргөн болсоң, акырындан сенин бүт айткандарыңды, максаттарыңды ишке ашырып, ушу бүт баардык каприздериңе чыдап, анан кийин сага үйлөнсө, мына ошондо сени жоготуш да кыйын болот да. Мисалы үчүн элестетиңиз. Сиз турмушка чыктыңыз, ошондой талаптарды коюп, анан турмушка чыктыңыз. Ушундай кыйынчылык менен жеткенден кийин эркек кое бергиси келбейт, жоготкусу келбейт, сизди аябайт. Сизден айрылып калышты да каалабайт. Канчалык оңойчулук менен жеткенде сизге, мына кыздарга, бүгүн кыздар боюнча сүйлөшөлү, канчалык сизге оңойчулук менен жетти. Сиз анын проблемасын угуп, мына из-за жалости деп коет го. Ал сизге жалость этип, мен азыр эч нерсем жок, мен сени баары сүйөм, сен мага турмушка чык, мен мынтип коем, антип коем, давай мен айтканымды кылайлы деген сөздөрдү айткан болсо, сиздин билем, сиздин жүрөгүңүз таза, сиздин мына жан дүйнөңүз таза, ага ишенесиз. Анткени сиз өзүңүз нар жактан ошондой ишенчек адамсыз. Ишенчек адамдардын баардыгы мына көкүрөгү таза болот. Ошондо ишенип отуруп, өмүр бою мен айтканымды кылат экен, мени бактылуу кылат, мен мунун айтканын кылсам азыр деп ойлойсуз да, жок. Сиз биринчи ишенген, биринчи бактысыздыкка таштаган кадамыңыз мына ушул болуп саналат. Сиз качан, ал канчалык сизге ыйлабасын, тизеле болуп турсун, сиз жок дегенде 3 талапты коюшуңуз керек. Биринчиси деп, өзүңүзгө кандай эркек керек. Экинчиси, сиз кантип бактылуу жашагыңыз келет келечекте. Үчүнчүсү дагы кандай. Бул эми минимум. Ошол нерселерди аткарып, ошол нерселерди ошол этаптан өткөн эркек гана сизди бактылуу кылат. Андан башка бул просто похоть. Ал эркек өзүнүн, мындайча айтканда, мына эркектер охотник келет да, мына жаратылышынанчы. Охотник келет. Алар өзүнүн добычасын күн сайын издеп турат. Ошол добычага жетмей сайын сиздин жолуңузду торой берет, сизге жагына берет, сизге башкача нерселерди көрсөтө берет. Ал качан сизге жеткенден кийин все, сиздин кызыңыз кетет. Ал башка жактан өзүнүн добычасын издеп баштайт. Алар мергенчи. Алардын жаратылышы ушундай. Ошондуктан үйлөнгөндөн кийин, качан менчиктеп алгандан кийин, же сизди өзүнө байлап алгандан кийин болду. Сиздин ага керегиңиз жок. Башка дагы кыздар ага кызык болуп көрүнүп баштайт дагы, мына ошолор менен кете берет. Эркектер ушундай мергенчи болот. Мергенчи дагы ушундай кыйынчылык менен жеткен добычасын аркасынан аңдып күнү түнү тердеп тепчип жеген менети ушундай бир ширин болот да. Мисалы, илгери баягы аңчылык кылып, анан тамактанышкан да адамдар. Ошонусуңарындай сизге канчалык чындап сүйсө, жеткенге аракет кылат. Эгерде сүйбөсө, все, ошол жерде калат. Болду, значит, ал сиздин адамыңыз эмес, сиздин жигитиңиз эмес, сиздин келечектеги жолдошуңуз эмес. Сиз дагы анык эмессиз. Демек, ал адамга өзүнө окшогон бир дешевкалар керек. Ошон үчүн сиз өзүңүздүн талаптарыңызды койгонго аракет кылыңыз, мүмкүн болушунча. Мына биз сыяктуу азыркы учурда канчалаган аялдар сыздап ыйлап жүрүшөт. Ошолор сыяктуу эртең 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин арман кылып олтуруп калбаш үчүн жок дегенде мына азыркы учурда жигитиңиздин ар бир мүнөзүн изучать этиңиз. Катуу сүйлөңүз, кыйкырып, бакырып урушканга аракет кылыңыз, мүмкүн болушунча. Анан башындагы жагынып, бүт бардык өзүңүздү мындай миленький кылып көрсөтсөңүз, значит, муну каалагандай кылып, өзүм каалагандай кылып башкарып алсам болот экен. Муну мынтсем болот экен, муну каалагандай кылып кордосом болот экен деп ойлойт. Бул жалган нерсе, бул элдин сөзү. Эрге тийбей калып кетсең, карадал болуп кетесиң. Сен эч ким албай коет, сен турмушка чыкпай өтсөң, сен мынтип каласың, антип каласың. Бул просто элдин сөзү.
Кудайдын астында сиз бактылуу болгонго милдеттүүсүз. Кантип качан сизге сиз ошол өзүңүзгө жаккан чыныгы эркекти тандасаңыз, өзүңүздүн чыныгы адамыңызды издеп тапканга чейин элдердин сөздөрүнө илинбесеңиз, мына ошондо Кудай сизге чыныгы келечектеги настоящий опора болуп бере ала турган, көмөктөшө ала турган, спокойный мына кыялыңыздагы эркекти жиберет. Бул дүйнөдө эч бир аял дагы, даже мына кумурскалар дагы жубайсыз, түгөйсүз калып кетпейт. Ошондуктан турмушка чыгамбы, мени ким алат, мен калып кетип атам, менин убактым өтүп кетип атат, мен элге тийишим керек эле, ушул жигитиме тийбей калдым деген сөздөр просто бул глупость да. Азыр эмне үчүн бул нерсени айтып атам? Мага кыздар акыркы күндөрү көп кайт жазып атат, кыздар жазып атат. Менин бүгүн жигитим үйлөнүп атат. Мен өзүмдү өзүм өлтүргөнгө чейин барып атам азыр. Мага уже жашоонун кызыгы жок дейт. Жашың канчада десем, жашым 17 дейт. Эми 17 жаштагы кыздын болбогон бир нерсеге ушуну өзүн өлтүргөнгө чейин барып атса, ладно, эртең турмушка чыкты дейли. Муну мен алып калдым, алдап, токто, сенин ата-энең бар, сенин келечегиң мындай, келечекте сен ушундай чоң аял болосуң, баатырларды төрөй турган бирдекелерди айта турган болсом, эртең турмушка чыкканда бул жөнөкөй нерседен жеңилген кыз эртеге дагы кандай кыйынчылыктарды көтөрө алат? Просто бизде эмне үчүн мындай болуп баратабыз? Биз мына интернеттеги мына кинолорду көрөбүз, сериалдарды болуп, мен сериал такыр көрбөйм, мына турецкий сериалдарды, корейский сериалдарды, звездалардын жашоосун көрүп отуруп, ошондой жашоо, идеальный жашоодо жашайм деп мына берилип алганбыз да. Бүт мындай виртуальный дүйнөгө берилип кеткенбиз. Кинодогу актрисалардын жашоосундай болуп, мына мечтательница деп коет, кыялкеч болуп кеткенбиз. Ошондуктан турмушка чыга эле кыздар. Азыр кызыңыз болсо дагы турмушка чыккан, башынан кандай нерселерди өткөргөн, кандай кыйналып жашап аткан аялдарды, жыргап жашап аткан, бактылуу жашап аткан аялдардын бүт баары менен сүйлөшө бериңиз. Алардын эки ооз сөзүнүн жок дегенде бирөөсү сиздин жашооңузга сөзсүз түрдө пайдасы тиет. Кантип таанышкан, эмнеге өкүнөсүз, эмнеге сиз кылганыңызды дайыма мына макулсуз, кантип жашоо турмуш жолдошун тандаш керек, мына ушундай нерселерди сүйлөшө бериш керек. Бул жашоо мына байлык менен, сулуулук менен, сүйүү менен чектелип калган эмес. Сүйүү өтөт экен. Анткени психологдор жазып атат, сүйүү максимум 3 жыл чыдайт экен. 3 жылга чейин анткени бири-бириңердин ысык сууңар тарай элек, бири-бириңерди бир башкача өзүнчө сырын биле элек, эркек менен аял толук түрдө бири-биринин характерлери, мүнөздөрүн изучать этип бүткөнгө чейин 3 жыл өтөт экен дагы. Андан кийин уже мындай жек көрүү, раздражение деген этапка келип калат экен да, бири-биринин мүнөздөрүн жактырбай, баскан турганын жактырбай, кантип мен ушуга тийдим, кантип мен ушуну алдым дегендей этапты өтөт экен. Андан кийин уруш талаш, андан кийин мына быт тиричилик менен, андан кийин балдардын камы, андан кийин экөө вообще холодный болуп калат экен да. Качан ушу уруш талаштан өтүп акыры 50-60-70ке келгенден кийин кайра акыры айла жок, сен мага керек экенсиң, мен сага керек экенмин деген жашоого келип калышат экен да. Ошол нерседен мындай биргеликте бекем бири-бирин таштабай өтүш үчүн туура тандаш керек экен. Туура тандаш керек экен. Титиреп жатат дейт. Ким титиреп жатат? Эфирди сактаганга аракет кылам, ооба. Күйөөгө тийгим келбей кетти. Ушул кыргыздын балдарына одон көрөйүн, страниц менен эле бактылуу болоюн дейт. Эми Инстаграмда группалар бар. Бүтүндөй армандарын жазган келиндер. Мени таштап кетти, мени кайын журдум мынтип кетти, мени күйөөм мынтип койду. Бүт бардык проблемалар. Бардыгы эле окшош эле тагдырлар, только адамдары башка да, башка эле адамдар. Но карап көрсөң бардыгы эле тагдырлар окшош, Ошондуктан мына адам күн сайын эмес, саат сайын өзгөрө бериш керек экен да. Мен колуман келсечи, азыркы учурда мына турмушка чыккан, уже жашап кеткен, аны менден чоң улуу эжелер да сабак алып атат. Аларга мындай көпчүлүк нерсени жеткириш кыйын, потому что мен дагы дальнейшем менин дагы окуп атам, дагы өсүп атам. Но менин 100% тажрыйбам менен бөлүшө алам. Анткени
кыздарды туура жолдош тандап өзүнүн келечектеги бакытын курууга. Анткени мен биринчи кезекте эң жап-жаш кезде мен өзүмдүн сулуулугумду, өзүмдүн баркымды баалай элек кезде турмушка чыкканмын. Ушундай бир кыйынчылыктардан өттүм да. Ошондуктан менин жашоом бир башкача болуш керек эле деп отуруп алып көп ыйлайт элем. Мен ушинтип бир түшүнбөдүм, мындайча айтканда. Айторум, 2 жолго түштүк да. Эми ошол ажырашуу деген этапты дагы басып өттүм менчи. Ажырашуу деген кандай болот? Ошол ажырашуудан кийин мындай аялдар как мындай экинчи сорттогу адамдарга айланып калат экен да. Экинчи сорттогучу. Потому что сени эч ким адам катары санабайт. Сени эң биринчи кезекте сен бала төрөп берген, ушундай анын кирин жууп берген, тамагын жасап берген эң биринчи кезекте ошол ажырашып кеткендеги эриң келип алып туруп сени басынтып элдин астына как мындай уят кылганга аракет кылат. Бүтүндөй күчүн ошо сени уят кылыш үчүн жумшайт. Но сен аракет кылып атасың, сен баланы багышың керек, сен тиричилик кылышың керек, сен бир башка адам болуп чыгышың керек. Ошол нерсеге аракет кылып атасың. Но сени бир тараптан бир адам, экинчи тараптан экинчи адам, кошуналар, туугандар, тааныштар, досторуң, курбуларың баары сени четке сүрүп коет. Ажырашуу. Ошол ажырашуу дегенде сен ушундай бир достойный өтө турган болсоң, өзүңдү кармап, өзүңдүн күчүңдү, өзүңдүн мына эрк деп коет го, воля деп коет. Ошол нерседен күчтүү болуп, өзүңө ишенип өтө ала турган болсоң, көп нерсеге жетет экенсиң. Мына ошол учурда көп нерсени сезет экенсиң. Ошол учурда сага үрүп аткан адамдарды, сага таш атып аткан адамдарга ушунчалык гүл суңганга аракет кылып калат экенсиң. Потому что мен андай эмесмин, мен андай жаман эмесмин, мен алардын кыйналышын каалабайм, мейли алар билбестен ушундай жамандык каалап атышат деп ойлонуп калат экенсиң да. Ошон үчүн мен азыркы турмушка чыгып жаткан, эми турмушка чыгам деген кыздарга айтарым: жигитиңерди мүмкүн болушунча сынагыла. Өзүңөрдү королевадай алып жүргүлө. Силерчи, потому что силер кызсыңар. Силердин мына кыздыгыңар, мына ачык айтайын, силердин кыздык деген белгиңер өзү мына тонна алтынга алмаш кыз. Потому что мына кыздык деген байлык бул. Кыздын кыз экенин ошол жерде мен мына энергия жөнүндө айтып атпаймынбы? Ошол жерде кыздардын эң күчтүү энергиясы катылып жатат. Силердин энергияңар, силердин бакытыңар да ошол жерде. Ошол силер өзүңөрдүн кыздыгыңарга ушунчалык аяр мамиле жасап, мисалы үчүн мына мечиттерге, храмдарга, мына орустардын ал жерге варварлар кире албайт. Ал жерге жаман адамдар кире албайт. Ал жерге бир жаман эмелер кире албайт. Ошон үчүн мына өзүңөрдүн эң кыздык, өзүңөрдүн аярлап отурган жериңерге дагы жаман адамдарды киргизбегенге аракет кылгыла. Грубо мынтип айтканда мен ушинтип түшүндүрө алам да. Өзүңөрдү бир дагы эмеге кор кылбаганга аракет кылгыла. Потому что силер дагы энеңер күнү көз жаш төгүп, ушул кызым бактылуу болобу экен келечекте, ушул кызым бир элдин керегине жараган кыйын кыз болуп чыгабы экен, ушунун артынан бир баатыр тукумдар калабы экен деп бир башкача тилек менен төрөп дүйнөгө алып келген да. Ошол 9 ай, 9 жыл бою балагатка жеткенге чейин силерди дүйнөгө алып келгенден кийин бир эркектин мен сени сүйүп калдым деген сөзүнө азгырлы болуп туруп, анан 90 жыл бою бактысыз жашаган бул акылсыздык да. Силер мейли эркекке жакпагыла, мейли адамдарга жакпагыла, силердин жасаган ишиңер Кудайга жагат. Потому что силер өзүңөргө устраивать этпейби ошол жашоо. Ошол эркек силерге жакпай атабы? Чыйып өтүп кеткенге силерде выбор бар да, тандоо бар. Ошол тандоону туура тандаганга аракет кылгыла. Мына жерде мына жазып атат: кыздыгың барбы сенин дейт. Эми бул жерде азыр мен айтып кеттим, кыздар жана аялдардын ортосунда сүйлөшүү деп. Менин YouTube каналыма да комментарийде толтура эркектер жазат. Мен аларды просто катындар деп ат коюп койгом да. Катындар, келгиле, биздин катарыбызга кошулгула депчи. Катарыбызга кошулсаңар кошулгула, группабызга кошобуз, с удовольствием. Ошондуктан кыздар,
Мен акыркы күндөрү чындыгында ыйлап атам кыздардын жазган катыначы. Турмушка чыга элек жанагындай алданып калган. Мен ага ишенчү элем. Мен анын айткан сөздөрүн ушунчалык жүрөгүмө жакын алчу элем. Мага ушунча эле башында же даже ошо жигитине турмушка чыгып ата энесине жаман көрүнгөндөр да бар. Сен өзүң тийгенсиң деп ата энеси дагы мына үйүнө киргизбей өзүңдүн жашооңду өзүң жеп өтүп кетип аткан кыз келиндер бар. Мына аялдар өзүңөр туура түшүнгүлө. Ар бир аял басып өтүп келе жаткан этапты мен башыман өткөргөн үчүн мен сиздер менен бөлүшүп атам. Бул дегени эркектерди жаман көрсөтүш, же болбосо мына сиздерди бактысыздыкка алып өтүш эмес. Просто ошол этапта мен кантип өткөнмүн. Мен ошол күндөрдү өзүмдү кантип кармаганмын. Ошол жактан эле жардам бергим келет. Мага эч кандай атактуулуктун же болбосо мына звезда да жылдыз болуп өзүмдү өзүм тааныткым келбейт. Мен просто кыздарды келечекте кыйналбасын. Алар бактылуу жашаганга татыктуу. Мен азыркы турмушумда эми байкап атам. Значит, мен бактылуу жашаганга татыктуу аялмын деп азыр акыркы учурда даже мага сулуу экенсиң деген сөздү көп айтып атышат. Бул кезге чейин мен билген эмесмин. Мен бул нерсенин баркына да жеткен эмесмин. Эч ким мага айткан да эмес. Мени эмне деп айтышкан? Сен колуңан эч нерсе келбейт. Сен бир нерсе колуңан келе беле. Сен просто бул жашоодо жоксуң. Сен тигиндейсиң, сен мындайсың. Кана менин үйдөгү мына ишти аткардыңбы, бул ишти аткардыңбы? Только мен ушул үчүн гана. Андан кийин мен азыр уже өзүмдү өзүм таанып баштагандан кийин мен бул жашоодо бактылуу жашаш үчүн өзүм күрөшүшүм керек экен. Бирөөлөрдү бактылуу кылыш үчүн эмес. Мен өзүмдү бактылуу кылсам, андан кийин башка бирөөлөрдү бактылуу кыла алат экенмин. Ошон үчүн кыздардан суранам. Буюрса жаңы жылдан кийин кыздарга өзүнчө, анан турмушка чыккан жаш келиндерге өзүнчө группа ачканга аракет кылабыз. Эми азыркы учурда түшүнбөгөндөр бар экен. Сенин жолугуң кана деп атышат, сенин мындайың кана. Кече эле мен мына кимде Facebook тармагында бирөөгө жума күнүңүз куттуу болсун деп мен кыргызча жазгам да. Кыргызча жазгам чындыгында. Жума күнүңүз менен деп жазыпмын. Анан ошондо сен эмне үчүн сен жума мубарак деп жазбайсың деп мен менен айтышты ошол эжечи. Анан карасам оронгон, татынакай эле эже, билимдүү, жакшы эле эже. Ал менен көп проблемаларды сүйлөшкөнбүз. Анан ол тууралуу ойлоном да. Жок дегенде ошол сүйлөгөнгө дагы акыбыз жок болуп калган биздин. Кыргызча сүйлөгөнгө да акыбыз жок болуп калганбы? Сөзсүз биз бейишке кириш үчүн арабча сүйлөшүбүз керекпи? Жума мубарак десем мен бейишке кирип кетем, анда кечке чейин мен арабча сүйлөп, ким кепилдик берет мага? Кечке чейин арабча сүйлөсөм, мени бейишке кирет деп. Кыргызча сүйлөгөнгө жок дегенде анда санда биз өзүбүзгө уруксат берели. Кыргызча жашаган, биз качан кыргызча жашасак, ошо кыргыз тилди толук түшүнүп алсак, андан кийин биз бири-бирибизди түшүнбөй атабыз. Бири-бирибиз арабча түшүндүк менен, бири-бирибиз орусча түшүндүк менен, бири-бирибиз кыргызча түшүндүк менен жашагандыктан бири-бирибизге оюбузду жеткире албай атабыз да. Мен дагы кээ бир учурда сабакта мына оюмду айта турган оюмду, темамды жеткире албай калам. Потому что ар кандай адамдар бар экен, түшүнө албай калат экен. Сиз бул динге каршы сүйлөп атасыз, динде мындай нерсе жок деп. Мен дин боюнча сабак өтпөйм. Мен аялдардын психологиясы боюнча, аялдардын өзүнүн көйгөй боюнча, ошол көйгөйдөн кантип чыгып кетүү, өзүн кандай учурда кантип кармап калуу, мына ошол боюнча. Мен дин боюнча менин билимим жок. Бирок Аллахтын 99 атын, сүрөлөрдү жаттап алып, өзүмө каалаган убакта окуп, дем салып, мына ушинтип жүрөм, үйдө окуйм, балдарыма карап окуйм, дем салам. Бул дегени сөзсүз түрдө түнү-күнү сүйлөгөндөрүбүздүн баардыгы арабча болуш керек деген эмес. Ошондуктан ар бириңиздерди мына сознаниябызды, түшүнүүбүздү кенен жаялы. Мени көпчүлүгү мына жаш кыз деп мындай айткан сөздөрүмдү признавать этпейт экен да. Мен 30га чыктым. 30га чыкканга чейин 2013-жылы ажыраштым. Ошондон берки алган, көргөн, билген, ыйлаган көз жаштарым, көргөн күндөрүмдүн баардыгы 60ка чыккан, 70ке чыккан аялдардын да ал күндөрдү көрбөсө керек дейм. Анткени көп жашаган эмес, көптү көргөн билет дейт. Ошол 7 жылдын ичинде көп нерсе, көп катачылыктарды кетиргенге дагы
мына успеть эттим, көптөгөн ошибкаларды жасадым, туура эмес иштерди кылдым. Ошону менен бирге өзүмдү кошуп өнүктүрдүм, окудум, билим алдым, жыгылдым, турдум. Аягында отуруп мына өзүмдү эми таптым да. Эгерде ката кетирбесең, эгерде мына туура эмес иштерди жасап көрбөй турган болсоң, эми баардыгыбыз эле туура эмес иш жасашыбыз мажбур эмес, но өзүңдү тапканга чейин билбестен көп нерселерди жасай берет экенсиң да. Ошондуктан мына туура эмес нерселерди мен жасап бүттүм уже. Көптөгөн катачылыктарды кетирип бүттүм. Эми ошол кыздар турмушка чыкканга чейин ошол катачылыктарды көрүп жашоодо ыйлап өзүн жоготуп койбош үчүн мен ошол кыздарга просто эле мен мындай жол көрсөтө турган шам чырагы болгум келет да. Мен чын жүрөгүм, потому что мен ушул нерсеге жаралган экен. Мен уже ошол нерсени осознанно билип бүттүм. Мен мурда жаш кезде жөн гана ойлочумун. Киного катышсам кандай болот, ырдасам кандай болот. Ошол нерсени деле кылып көрдүм. Но все равно акыр аягында мен жашоодо кимдир бирөөгө мындай жардам беришим керек го. Бул жашоого жөн эле келип, жеп, ичип, кийинип, кайра өтүп кетпешибиз керек да деген ойлор боло берчү да. Ошондуктан мен кээде гана үйдө отурганда ырдайм, өзүмө мындай керектүү эмеде. Бул хоббим. Конечно, баарыбыз эле ырдаганга кызыгабыз, киного катышканга кызыгабыз, өзүбүздү экрандан көргүбүз келет. Бирок адамдын негизги максатын, бул жашоодо келе турган миссиясын билиш керек экен да. Анткени биз бири-бирибиз менен, адамдар бири-бирибиз менен тыгыз байланыштабыз. Мейли мени жаман көргөн душмандар болсун, мейли мени ушундай сындаган сынчылар болсун, ошолор менен да биз бири-бирибиз менен тыгыз байланыштабыз. Анткени ортодо байланыш үзүлгөндө адамдардын ортосунда связь жоголот дагы, мына жырткычтык, айбандыктын касиеттери ойгонуп баштайт. Ошол связьды чыныгы эрки күчтүү адамдар гана байлап кала алат экен. Мага ушул кезге чейин жамандык кылган адамдарга мен күн сайын бакыт тилейм. Күн сайын жакшылык каалайм. Кудайым ошолорду аман сактай көр. Кайсы жерде болбосун, ошолорду жамандыктардан сактай көр. Өзүңдүн жолуңа түшүр ушуларды деп мен чын жүрөктөн сурайм. Мен Кудайдан дагы эмнени сурайм? Ким мага жаман сөздөрдү айтса, ким бирөөлөрдүн көңүлүн оорутса, любой эле мына адашкан адамдар бар да, ошол адамдардын өздөрүнүн катачылыктарын өздөрүнө гана көрсөт. Мисалы үчүн биз айта албайбыз. Сенин катачылыгың мына деп айта турган болсок, ал дагы мага ответ берет. Сен өзүң катачылыктарыңды билип ал депчи. Ошондуктан ар бир адамдын катачылыгын, ар бир адамдын күнөөсүн өзүнө гана көрсөт. Качан адам Кудай өзүнө гана көрсөткөндө ошондо оңолот экен. Бирөөлөр ата энебиз айтса дагы, досторубуз айтса дагы, тууганыбыз келип айтса дагы, мейли бизден мына 100гө чыккан чоң бир эмелер айтсын, чоң ата, чоң апалар айтсын. Ошондо дагы адам өзүнүн катасын билбесе, алардын сөзү өтпөй калат экен. Ошондуктан Кудайдан суранарыбыз, эгерде күйөөңүз туура эмес мамиле жасап атабы же туура эмес иштерди кылып атабы, Кудайым ушул күйөөмүн катачылыгын, туура эмес ишин өзүнө көрсөт. Мага жасап аткан туура эмес мамилесин ошо өзүнө көрсөтүп, жүрөгүнө сал деп айтсаңыз, ошол күйөөңүз бир жумуш жасап отуруп, балким бир жерде отуруп ойлонот. Мен бүгүн туура эмес сөздөрдү сүйлөп коюптмун аялыма депчи. Бул нерсе Кудайдын керемети менен гана болот. Биз адамды тарбиялай албайбыз. Кудай тарбиялайт экен. Кудай кантип тарбиялайт? Башыбызды бир эмеге сүздүрүшү мүмкүн, жерге жыгытышы мүмкүн, тизелетиши мүмкүн, оонатышы мүмкүн, жаткырып коюшу мүмкүн, ыйлатышы мүмкүн. Мына ошондой. Бирок не обязательно бул нерселердин болушу. Эгерде жол көрсөтө турган, сизге акыл айта турган, сизди туура жолго баштай турган адамдар менен биргеликте болсоңуз, бул нерселер болбойт. Менин убагында ошондой адамдарым жок болгон эмес, биринчиден. Экинчиден, менде багы көрө албастык, күйүкчөл адамдардын арасында жүргөм, мен аны билбей жүргөм. Анан чынын айтсам, менин жакын мындай курбу катар, мен жакын курбум болгон эмес ушул кезге чейин. Мен ушунчалык каалагам да, курбум болсо экен, жакын досум болсо экен деп. Но какой-то момент мындай предательница деп коет го, саткындык деп коет. Карасаң эле сырдашып, сүйлөшүп отурасың, эртеси күнү ошо сенин сырларың, сенин сөздөрүң бардыгы бүт ааламга таралып кеткен да. Мына ошондон кийин мен өзүмдү токтотуп калгам. Көрсө, аялдардын ортосунда мына женская сущность деп коет. Күйүкчөлдүк, көрө албастыктар аябай күчтүү болот экен. Мен ошол нерсени байкадым да. Балким андай курбуларга жолукпагандырмын. Но ошентсе дагы мен ошолорго дагы ыраазычылык билдирем, шүгүрчүлүк айтам да. Анткени мен алардын берген каждый удары мага опыт болду, күч болду. Аларга чын жүрөгүмөн ыраазычылык айтам да. Анан ошондон кийин, значит, күнөө менде. Өзүм жашыра албаган сырды аларга айткан, анан алар жашырмак беле. Ошондуктан каждый
кылган катачылыктарымда өзүмдү күнөөлөйм дайыма. Мен ушул жерде туура эмес нерселерди кылганмын, демек өзүм күнөөлүүмүн деп ошондон кийин өзүмдү өзүм тарбиялаганга аракет кылып калдым да. Азыркы учурда эгерде мына акчага зар болуп калсам, акчага муктаж болуп калган учурлар болот да, менде дагы акча срочно керек болуп калган, же болбосо балам ооруп калат. Мына ошол учурда дагы биринчи кезекте мен өзүмдү анализ жүргүзөм да, кайсы жерде кимге жаман сүйлөп койдум, кимдин көңүлүн ортуп койдум, эмне ойлорду ойлоп койдум депчи. Ошондуктан эгерде балам ооруган болсо, значит балама кандайдыр бир мээримим жетпей калган, же болбосо кимдир бирөөнүн көңүлүн ортуп койдум деп. Эгерде акчага зар болуп калганымда, акчам жетпей калган болсо, эмне кылып койдум деп ойлоном дагы, значит мен ушундай бир туугандарымы же болбосо ата энеми көңүлүн көтөрүп бир жакшы сөз арнап кое эле экенмин көптөн бери деп, аларды күлдүрүп, алар менен сүйлөшүп, алардын мындай ден соолуктарын сурап отургандан кийин, какой-то чудо менен жакындарым, туугандарымдын абалын сурагандан кийин, кандай каякта экенин билбейм, бирок мындай кандайдыр бир через аркылуу мага өзү эле акчалар келип калат. Мурда мен ошол мурдагы жашоомдо, биринчи турмушумда акча мен үчүн азап болчу. Акча иштеп табуу бул өлүм менен барабар болчу. Потому что мени ушундай как кара жумуштарда иштетип, уборщица, посудомойщица катары ушундай жумуштарда иштегенде мен бул жашоого келгениме чындыгында өтө нааразычылыктарды кылат элем. Мен бул иштерди кылганга келген эмесмин деп мен өзүмдү өзүм жемелейт болчумун да. Мына ошолдон кийин мен өзүмдүн тандоомду кылдым. Мен мындай жашоодо жашабайм. Мен бул иштерди жасаганга, бул кара жумуш менен өтүп кеткенге мен төрөлгөн эмесмин деп өзүмө точка койдум. Бул нерсени бардыгы эле кыла бербейт, бардыгынын эле күчү жете бербейт. Бул нерсе менен мен ажырашууга үндөп аткан жокмун. Мен өзүмдүн жашоомду тандадым, өзүмдүн жашоомду түзүп алдым. Ошол арада канчалаган катачылыктар кетти, канчалаган туура эмес иштер болду. Булардын бардыгы мага жашоодо тажрыйба болду. Ошондуктан мына сиздерде азыркы учурда акчаңыз жок болуп атса, же мына кандай гана проблемада батып олтурасыз, өзүңүзгө анализ жүргүзүп көрүңүз. Медитация угайлы деп көптөгөн кыздар жазышат. Медитация аябай сонун жардам берет. Мен дагы медитация аркылуу көптөгөн эмелерди билдим. Медитация аркылуу акчаларды табам, медитация аркылуу өзүмдүн жүрөгүмдү, жан дүйнөмдү тынчтандырам. Но эң жакшы медитация ушундай бир көңүлүңүздү ачып, денеңиздеги мына сырттагы чаң кирлерди кетиргендей кылып даарат алып, ушунчалык сүйүнүп, башкача чувство менен жай намазга келип отуруп, ошо медитация окуп отурганда кандай өзүңүздү кармасаңыз, намаз учурунда да көзүңүздү жумуп, сизди Аллах карап тургандай ойлонуп анан кийин намаз окусаңыз, мына ошол медитациядан 100 эсе эмес, даже чексиз миллион эсе ашыкча жардам берет сизге. Биз намазды, мисалы үчүн, намаз окуп жатканда көпчүлүк айтат, бизде эми аялдарда ушундай эме айта турган бардыр, бирок мен дин боюнча сабак алган жокмун. Бардык нерсени өз алдынча окуп, өз алдынча изилдеп келатам. Бардыгы турмуштан келген тажрыйбалар. Намаз окуп жатканымда мени мындай страх, бир нерсе коркутуп жаткандай боло берет, көзүмдү жин шайтандар аралагандай боло берет, же болбосо эснеп ушундай күчүм кетип калат деп айтышат көпчүлүгү. Булардын бардыгы мына эго да, адамдын эгоисттик сезимдери, туура эмес характерлер, мүнөздөр. Мына ошолордун бардыгын намаз, медитация кылып атканда дагы көзүң жумуп олтура бересиң, музыка угасың, баягы үндөрдү угасың. Ошол учурда көзүң жумганда сага страх, нападение кылган болсо, значит бул сенин эгоисттик мүнөздөрүң, эгоисттик сезимдериң. Кимдир бирөөнү жек көрүп жүргөндөгү сезимдериң калып кеткен, кимдир бирөөлөргө чогулткан обидаларың сага сенден кеткиси келбей атат да, сени менен бирге жашагысы келип атат. Ошондуктан сенден ажырагысы келбей, кайра сени коркутуп, окуба намаз, же болбосо укпа деп ошол нерселерди сага тоскоолдук кылат да. Ошон үчүн мына намаз окуп атканда эснеп, шалдырап, күчүбүз кетип, же болбосо баягы бир нерселер коркутуп, мындай сезесиң го. Мына ошолордун бардыгы жин шайтан деп кое беребиз, но биздин эгоисттик тескери жаман мүнөздөрүбүздүн бардыгы ошол жин шайтандардан келет. Мына ошол мүнөздөрдөн качан арылсак, бардыгы оңой, жеңил өтөт да. Анан
мисалы азыр бала боюнча тарбия берүү боюнча дагы айтыңыз деп айтышат. Эми менде дагы айтам, менде эме жок, тажрыйба жок. Но өзүм кантип тарбиялап атам? Көптөгөн китептерди окуп отуруп, жашоодогу жанагы баламды жалгыз тарбиялап келдим. Ошолордун баардыгын салыштырып, анализдеп отуруп, анан бир китептен окуп калдым. Сен балаңды канчалык мына бата беребиз го, турса деле мактап, жакшы сөздөрдү айтып, бактылуу болгой балам менин, жаным менин, шириним, күчүгүм, мына ошолордун баардыгын биздин сөзүбүз, значит биз Кудайдын колуна тапшырып атканыбыз. Ал дегени Кудай ошол балаңыздын келечегин жасап, келечегин кенен бактылуу балдардан кылып аткан. Анан кийин ит, эшек, доңуз, сен мындайсың, ушинтип жумуш аткарасыңбы, сен мындайсың. Ошол жаман нерселердин баардыгы сиз жин шайтандардын колуна берип атканыңыздын белгиси экен. Бул учурда жин шайтандар анын келечегин даярдап турат экен. Сен айткандай келечекте мына ушундай болот деп. Мына ошол биздин эки эле жол, жакшы же жаман. Бул эки жолду тандай турган биздин тилибиз. Андан кийин андан ошо тилибиз менен айтабыз дагы, кийин ошолор иш аракетке ашып кетет да. Ошолор мисалы үчүн жинди деген болсок, кандайдыр бир жиндилик кылышы мүмкүн кийин чоңойгондо. Мына ошол жиндиликтерди ошол кыймыл аракети менен көрсөтөт. Арак ичиши мүмкүн, же болбосо аялын мына ошентип эле боздотуп таштап кетиши мүмкүн. Мен бир нерсени түшүндүм. Эркектерге мен эч качан күнөө койбойм. Анткени аларды, мисалы, азыр сиздин жолдошуңуздун кандайдыр бир мүнөзү сизге устраивать этпей аткан болсо, сизге жакпай аткан болсо, эми ойлонуңуз, сиз аны өзгөртө албайсыз, потому что аны апасы ошентип тарбиялады. Сиз аны өзгөртө албайсыз. Но сиз өзүңүздүн балаңызды өзүңүз каалагандай кылып өзгөртө аласыз. Өзүңүздүн балаңызды ошондой сиздин жолдошуңуздун жаман сапатында да болуп калышын каалабасаңыз, мүмкүн болушунча жанында болушуңуз керек да. Аны өзгөрткөнгө аракет кылышыңыз керек. Бир гана тарбия. Анан оюңуздун баардыгын, вниманияңызды, көңүлүңүздүн баарын эриңизге арнай берсеңиз, эртең эле балаңыз чоңойот. Балаңыз дагы эртең үйлөнгөндөн кийин сиз сыяктуу бир аялды, бир кызды алып, аны дагы какшатып, аны дагы ыйлатып отургандагыдай болуп калбаш үчүн мына балдарды, кыздарды тарбиялашыбыз керек. Кызыңыз эртең бактысыз болуп калышын каалабайсызбы? Анда эриңиз мейли эмне болсо ошо болсун. Өзү менен өзү болсун. Бакпай атат дейсизби? Сиз эриңизге ишенбеңиз. Сиз Кудайга ишениңиз. Кудай берет бардыгын. Ошо эриңизге Кудай берет. Кудайдан суранып, Кудайдан бата кылып кое бериңиз. Эриңиз өзү эле айланып тийрени алып келе берет. Кудай күйөөңүздүн мүнөзүн өзгөртөм, же аны бүтүндөй башкача кылып алам, мага мамилесин башкача кылам деп ар түрдүү нерселерди жасай бересиз го. Бул учурда сиздин балаңыз сизден алыстап кетет дагы, өзүнүн түшүнүгү менен жашап калат да кийин. Значит, жашоо деген ушундай турбайды, өзү менен өзү болуп, анан кийин ошол эле жолду, сиздер баскан жолду, биз баскан жолду эле басып өтүп кете берет. Ошон үчүн мына күйөөңүздөй болуп, же болбосо бир жаман адам болуп чыкпаш үчүн бүт бардык тарбияңызды. Жок дегенде сиз өзүңүздү жашоодо бир нерсеге жетпедим, мен эч нерсени көрбөдүм, бир көңүл ача албадым, бойдокчулуктун доорун сүрө албадым, бир жыргап жашай албадым деген болсоңуз, жок дегенде өзүңүздүн артыңыздан сизди эстей турган кийин сиздин неберелериңиз, сиздин чеберелериңиз, келиндериңиз, небере келиндүү болосуз, чебере келиндүү болосуз, мына ошолор эстей турган, аябай күчтүү чоң энебиз бар болчу, күчтүү тайнебиз бар болчу, ошонун дубасын алып келели дей турган аял болуш үчүн мына ушу балдарыңыздан кетет да бардыгы. Бул деген уже биздин мурдагы ата-энелерибиз, ата-энебиздин ата-энелери тамыр болуп калып кетет да. Мына дарактын тамыры канчалык күчтүү болсо, дарак ошончолук мөмөлөйт, ошончолук көктөйт. Ошондой эле сиз дагы барып бир күн тамырга айланып каласыз. Ошо тамырыңыз сиз күчтүү болсоңуз, сизден кийинки урпактарыңыз да күчтүү болот да. Эми бул нерсени мына күйөөбүзгө жеткире албасак дагы, биз туура эмес выбор кылдык убагында, жеткире албайбыз, все равно ал түшүнбөйт дейсиз. Но сиз бул нерсени түшүнүп турасыз да прекрасно. Өзүңүз колдоно бериңиз. Өзүңүз ошол нерсени аткара бериңиз. Вообще безвыходный положение болуп калган учурда, качан ал наркоман болсо, сизди күн сайын эле келип сабай берген болсо, күн көрсөтпөсө бир адам катарында санабаса сизди, анда жашаштын кереги жок. Зачем өзүңүздү кыйнап? Ким үчүн жашап атасыз? Эл үчүнбү? Же өзүңүздүн бир кур намысыңыз үчүнбү? Же бир элдин астында бир отчет бересизби? Же биз бул дүйнөдө мына
Кудай бизди бактысыз болушубузду каалабайт экен. Ар кимдин өзүнүн выбору бар, мына жашоодочу тандоосу бар. Ошол тандоону туура тандай билиш керек. Жүрөгүңүз эмнени каалап жатат? Жүрөгүңүз ошол уруш талашты, ызы чуу, үй бүлөнү каалабай атабы? Значит, сиз бул дүйнөгө тынч жашаганга ылайыктуу аялсыз. Бул дүйнөдө жыргап жашай турган аялдын катарындасыз. Элдер айта берет: сен ошол эрте эр кылып кете албадың, сен ошол адамды тарбиялай албадың, ошол адамды өзгөртө албадың. Адам тарбияланбайт. Ал адам ошол энесинин эмчегин эмип, энесинин ичинде киндиги аркылуу байланышып 9 ай жатты. Анан кантип ошо энеси өзгөртө албаган адамды сиз кантип өзгөртөсүз? Сиз өзгөртө албайсыз. Аны өзгөртүш үчүн билбейм кандай жолдор бар. Эч ким өзгөртө албаган. Качан аял өзгөрсө. Аял өзгөргөндө, мисалы сиз өзгөрдүңүз, мен ажырашпай туруп өзгөрөм десеңиз, аябай сонун, бул жолдо аябай сонун, аябай өзгөрдүңүз, бүт бардык нерсени билдиңиз, жашоодогу китептерди окуп, түрдүү семинарларга барып, өзүңүздү бир күн олтуруп, өзгөрүп олтуруп, анан ошондо дагы туура эмес кылган нерселериңизди байкап, ошондо сизде мындай күч, эрк пайда болот да. Мен жашоомду мындан да өзгөртөм деп кээ бир аялдар кетип калат экен. Бул нерсени бизде кыргыздарда эмес, башка мына орустарда, башка улуттарда болот экен. Мен бул жерде олтурганга ылайыктуу эмесмин, мен дагы өсүшүм керек деп баягы күйөөсүнүн немесине чыдабай уже өзүнө уверенный келечегине кадам таштап кете турган аялдар бар да. Буларды коом жактырбайт. Буларды коом талап турат. Бул бузулуп бүткөн, бул давно мынтип бүткөн, бул эрден ажырашкан деп. Эрден ажырашкан кыздар бизде экинчи сортто болуп калып кетип атат да. Мына ошол экинчи сорттогу адам же акыркы сорттогу адам болуп калып кетпеш үчүн тырмышып атышат. Сиз чыдап жашап атасыз, балдарыңызга жагып атабы, кыздарыңызга жагып атабы, ал менен эч ким эсептешпейт. Ошон үчүн бир умалага келип, Европада өмүр бою бактылуу жашашат да. Мына каарыса деле бири менен жетелешип, путешествие кылышат, саякат кылышат. Бизде баягы эле көр тирилик. Өлүп жаның берип атсаң деле все равно сенин кылганың жакпайт. Эмнеге биз ошон үчүн уруш талаш болгон үчүн биздеги тиричилик бирине тартсаң бирине жетпейт. Алар тиричилик кылбай эле сүйүү менен жашап атышат. Анткени бир жолу жашаган дүйнөдө кантип сүйүп, сүйбөстөн ушинтип уруш талаш менен жашайсың деп. Алар эгерде ажыраша турган болсо, уруш талашсыз, бири-бирин жек көрүп, жаман сөздөрсүз эле жөн гана келишип, сен менин экөөбүз жөн гана пикир келише албадык, сенин маңдайыңа башка адам жазылган, кел ушинтип ажырашалы дейт. Алар ажырашкандан кийин да биргеликте мамиле кылышат, биргеликте сүйлөшөт. Жолдо случайно жолугушуп калган болсо, эгерде анысы башка аял алып, бунусу башка күйөөгө тийген болсо, случайно жолугуп калса, саламдашат, сурашат, жашооң кандай, жакшы болуп жатабы деп. Мына ошол мусулман эмес болсо дагы алардын адамдык сапатынын эң башкы белгиси. Мына Чубак ажы айткан: Европада мусулмандарды көрбөдүм, бирок мусулмандык сапаттарга ээ адамдарды көрдүм дейт. А бизде мусулмандар толтура, бирок мусулмандык сапаттарга ылайыктуу адамдар жок. Мына ошолордун бардыгын биз өздөштүрө албай атабыз. Эптеп мына жашоом өтсө болду. Жашоо өтө берет. Убакыт өтө берет, саат өтө берет. Эртең карыйсың. Карыгандан кийин ушул жашоо эртең мына кээ бир адамдар бар экен да, уже өлүмдүн босогосун аттап атканда ушунчалык өкүнөт экен. Бизде динде айтат го, өлүмдүн немесине жакындап калганда адамдын өкүнүчү аябай күчтүү болот деп, ушунчалык катуу өкүнөт деп. Мына ошол эмне өкүнүч? Булардын бардыгы жашоодо бактылуу жашай албаган экенмин, туура эмес жашаган экенмин деп. Мындай сүйүү менен жашабаган экенмин. Өкүнүч менен, кыйкырыш, талаш, уруш талаш менен, скандал менен жашоо өткөргөн экенмин, жек көрүү менен, таарыныч менен жашоо өткөргөн экенмин деп. Мына ошентип өкүнүшөт. Анан биз кээ бир учурда өзүбүздүн жашообузду түзөлү, өзүнө бактылуу жашайлы деп аракет кылсак, мына коомдогу кээ бир түшүнүгү төмөндөр буттан чалышып, жаман сөздөр жазышып, көрө албастык кылышат да. Ар бир адам өзүнүн бакытын түзгөнгө акысы бар. Ал ажырашабы, бир эрге тийеби, эки эрге тийеби, мейли 5 эрге тийсин. Бул Кудайдын анын пешенесине жазганы. Ал өзүнүн тандоосун кылып атат. Значит, өзү кааласа ажырашат, кааласа жашайт. Эмне үчүн мына бизде коомдо өтө кыйналып жашасаң, келип мына сочувствие этпейт дагы, ага жардам берип, ага ар кандай мындай пикирлерди айтып, көңүлүн көтөрбөйт дагы. Именно сен бактылуу жашап жаткан учурда келип ар кандай пикирлерди айтып көрө албастык кылышат. Бизде ушу завистке толуп кеткенбиз да. Өзүбүз кыла албайбыз, кылганды көрө албайбыз. Анан азыр мына
арабызда мына эркектер жазып атат, сен өзүң кызсыңбы деп, кыздыгың барбы деп жазып атат. Эркектер мына каткырып аткан смайликтер жазышат. Мага кечегинде да бирөөсү жазыптыр, лифчик таккансыңбы деп. Эми ушул нерселердин баардыгын бизге окшогон энелер тарбиялап атат да, мына ошол эркектердичи. Ушул өзүбүздү күнөөлөшүбүз керек экен да. Мен ал эркектерди күнөөлөйм, анын апасын күнөөлөйм. Апасы бир татыктуу тарбия бере алган эмес. Апасы аялдарды сыйла, кыз баланы сыйла, сен аларга тең келбе деп айткан эмес. Анын оюнда келин жаман, келинге мынтиш керек, келинге мынтиш керек. Өмүрү бир ошол уруш талаш менен, ушак менен өтүп кеткен аялдар бар го. Мына ошолордун баардыгы келечекте баласы деле ошол аялдарга бир ушундай муздак сезим менен карашат да. Кайсы бир жылдары Кыркчоро деген чыкты, кыргыздын кыздарын четинен сабап. Ошол учурда сабайт экен, ошол учурда урат экен ошолордун баардыгын. Эмне үчүн мына көчөдө жардам сурап, көчөдө калып кеткен, акча казар, мына башка шаарга барып көчөдө калып кетишет, алдап кеткен. Ошол кыздарга жардам беришпейт эмне үчүн? Именно бизде ошо кыздарды пайлап, булардын баардыгы биздин алсыздыгыбыздан. Мына Шайлообек Дүйшеев деген агайыбыз жазып атат, манас туа турган катын чыкпай калды деп. Булардын баардыгы биздин ушул алсыз болуп кеткенибизден. Ошондуктан азыркы учурдун, мына азыркы доордун аялдары биз. Ушул доордун аялдары күчтүү болгон, кыргыздын аялдарынын күчү ушунчалык бир башкача деген сөздөрүндө эмеге кетириш үчүн, ошол кандай аял төрөдө экен ушундай эркекти деген сөздөрдү угуш үчүн биз мына балдарыбызга куя берели. Эртең мына сен эмнеге арабча жазбай атасың деп мага жазган эжедей болуп, эртең Кудай билет 10 жылдан кийин кыргыз деген улут жок болгон, кыргыздарда бир улуу инсандар жок болгон деп, тарыхы жок болгон кыргыздардын деп айтса деле таң калбаңыздар. Булардын баардыгын биз балдарыбызга айтпаганыбыздан. Как будто биз ойлойбуз, медресеге барып окуса адам болуп кетет, мынтип кетет деп. Анда эмнеге адамдар аз жаш коомубузда? Эмне үчүн ушуга эч ким жооп бере албайт? Эмне үчүн бизде мечиттер салынып атат? Ыйманга түшкөн адамдар, жоолукка келген адамдар көп этет. Эмне үчүн адамдар бактысыз? Ушуга ким жооп берет? Анткени жүрөгү менен Кудайга бериле албайт. Алардын жүрөгү жабык. Жүрөгү ачык, чыныгы мына осознанный жашоого кирген адамдарды сенин жоолугуң жок, сен шуркуясың, сен бузуксуң, сен бузулуп бүткөнсүң, канча эркектен өттүң деген сыяктуу сөздөрдү жазып атышат. Биз жоолук менен чектелип калдык. Мына ушул сүйлөгөн сөзүбүз менен, жазган сөзүбүз менен эгерде арабча жаза албаган болсок, значит сен сабатсыз болуп көрүнүп калдың да адамдарга. Ошондуктан баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Просто азыр кичине ойлонуп олтуруп, анан жүрөгүм сыгылып, анан сиздер менен бөлүшөйүн дедим. Эми азыр бул сөздөрүмдү баягы чала блогерлер бар, кесип сөздөрүн кесип, ар кандай темада элдердин астына алып чыгышы мүмкүн. Алып чыкса алып чыга берсин, айтса айта берсин. Жаман көрсөтүшүнө эркектерден мынтип атат, эркектерди жамандап атат деп мына ушундай алсыз эркектер чыгарышы мүмкүн. Но үстүбүздө соттой турган Кудай бар. Мен дайыма Кудайга ишенип жашайм. Анткени мен канчалык душмандарыма бакыт тилеп, аларга мындай жакшылык тилегемде, Кудай ошолорду мага мындай кечирим суратып, тизелетип алып келет да дайымачы. Ошондуктан мен эч качан эч ким менен салышпайм, эч ким менен урушпайм. Мен атак даңк дүйнө үчүн эч качан мен аз кырылган эмесмин. Мен бир гана ошо жүрөгүм ооруганда, эмне үчүн мен жүрөгүм ооруй берет, эмне үчүн дайыма жан дүйнөм ооруй берет деп мен көп ыйлайт элем, жалгыз олтурган кезде. Өзүм да билбейм себебин. Эмнеге ыйлай берем мен деп. Көрсө өзүмдү таппай атканымдын себеби, анан өзүм каалаган жашоодо жашай албаган себеби. Менин каалаган жашоом кандай? Тынч. Балдарым күлүп турса, балдарым дайыма биргеликте апа деген сөздөрдү күн сайын айтып турса, анан ушул өзүмдүн идеальный семьям биринчи кезекте энени сыйлап турса, атаны сыйлап турса, эч качан эне үйдө бир тамак жасай турган, же болбосо кир жууа турган, же болбосо бир эртели кечикке көчөдө мына акча таап келе турган адам катары бааланбай, тескерисинче мындай ыйык эне катары баалана турган үй бүлөм болсо деп ойлончу элем. Буюрса мына ошол максатыма жеттим. Ошол максатка жетиш аябай кыйын. Анткени күн сайын уруш талаш болуп турган үй бүлөдө мындай нерсени киргизе албайсың да. Өзүмдүн кичине чакан мамлекетимди түзө алдым. Кандай гана сөздөр айтылбасын.
кимдер эмнени гана айтпасын. Көрө албастыктын дагы чеги жок экен да. Күйүкчөлүктүн, мына ушак сөздөрдүн да чеги жок экен. Ошон үчүн мына элдин астына чыгып келаткан кыздарыбызды, аялдарды сыйлап, ошолор менен биргеликте биз кетишибиз керек. Эл астына чыккан кыздарды өзүңүздөр билесиздер, кандай жаман сөздөр сүйлөйт, но алар реакция кылышпайт. Алардын энергиясы аябай күчтүү. Алар ошол жашоону, өздөрүнүн жашоосун, өздөрүнүн келечегин курганга аракет кылып атышат. Биз дагы ошолордон калбай курушубуз керек. Биз милдеттүү түрдө бирөөлөрдүн жашоосун ушакташ үчүн же болбосо көрө албастык кылыш үчүн эмес, адам качан ошо көрө албастыктан, мен мисалы үчүн менде көрө албастык сезим жок, мен андай эмесмин дешиңиз мүмкүн, но интернетке бир баш багып карап көрсөңүз, мен неге ушундай жашай албайм, мен неге ушинтип жүрө албайм деген хотя бы бир ойлор болот да ар бир аялда. Мына ошолордун баардыгы көрө албастык, зависть. Эгерде сиз өзүңүздүн жашооңузду идеальный түзө ала турган даражада болсоңуз, сизде мындай нерсе болбойт. Сиздин ар бир мүнөзүңүз, ар бир күчүңүз, энергияңыз, убактыңыздын баардыгы эртеңки жашооңузду түзгөнгө сарпталат. Башкалардын жашоосун обсуждение кылганга эмес. Ошондуктан мына турмушка чыга элек кыздар, кыз келиндер болсо дагы азыркы учурда мына жаңы жылга даярданып, биз дагы аябай сонун күндөрдү өткөрүп атабыз. Эмне үчүн мына интернетке сен бөлүшпөйсүң үй бүлөңү, же болбосо өзүң жөнүндө айтпайсың дегендер бар. Мен мына Инстаграмга эми баштап мына ушул боюнча кыз келиндерге өзүмдүн ушул окуган билгендеримди айтайын деп эми баштап баламдын, кызымдын бүт баардык өзүмдүн жанагы счастливый моменттер болот го. Аябай бир жерде чай ичип олтурган, ушинтип жыргап жүргөн, тойдо жүргөн. Ошолордун баардыгы күнүнө кандай жакшы убакыттар болсо, моменттер болот да күн сайын. Ошол нерселерди бөлүшүп алып, бүгүн менде сонун ушундай күн болду деген сайын менде мында байкадым да, бир ай ушундай нерселерди кылып күн сайын бөлүшүп атканда кандайдыр бир эме менен үй бүлөдө, үйүмдө мындай түшүнбөстүктөр, уруштар, анан муздакчылык дегендей мына ушундай нерселер болуп атты да. Анан байкап калдым, значит баягы элдердин сөзү көз өтүп кетет экен деген нерсе бар экен да. Мен ушуга ишенип калдым. Анткени кээ бир ушундай кыйналып турган үй бүлө болушу мүмкүн, өзүнүн бактысын таба албай жүргөн кыздар, аялдар болушу мүмкүн, балалуу боло албай жүргөндөр болушу мүмкүн. Ошолордун эмеси болот экен да, все равно бир аз мен эмнеге ушинтип жашай албайм деп Кудайга бир аз мындай немеси өтөт экен да, Кудайгачы наразычылыктары. Ошол Кудайга болгон наразычылыгына себепчи болуп калбайын деп жөн гана өзүмдүн билгеним гана бөлүшөм. Анан ошол кызымдын, баламдын, өзүмдүн үй бүлөмдүн жашоодо эмне болуп атат, күнүнө эмне болуп атат, мен звезда эмесмин да, жылдыз эмесмин, менин жашоом эч кимге деле кереги жок деп ойлоп, лучше менин билимим менен бөлүшөйүн деп мына ушинтип келдим. Ошондуктан ар бир мына бөлүшүп жаткан постторум, жазган жазууларым, тамашалап айткан сөздөрүмдүн баардыгы жашоодон алынган. Менин жашоомдо трагедиялардын баардыгын ойлонуп олтуруп мына комедияга айлантып анан сиздерге сунуштап олтурган нерсе. Эми жашоодо адамдын башында трагедиясы өзүнө жараша боло берет. Азыр мен айтып берип атсам сиздерге кандайдыр бир жомок боло бериши мүмкүн. Сеники кандай мындай эле экен го, меники сенден өткөн арманым күчтүү деп айтышыңыздар мүмкүн. Ар кимдики өзүнө жараша. Но ошол нерсени качан сезип, жоон терибиз менен сезип баштаганыбызда гана билет экенбиз да, кимдин проблемасы канчалык даражада кыйын экен. Ошондуктан проблеманы сезбестен биз бири-бирибизге мына кубанычыбызды, бактылуу күндөрүбүздү билимибиз менен бөлүшөлү. Кийимибиз менен эмес, макияжыбыз менен эмес, сулуулугубуз менен эмес, ошол билимибиз менен бөлүшөлү. Мен башында чыгып жатканда сенин кирпигиң кана деп атышты. Сен кашыңа татуаж жасалбаптыр, эл астына чыккан адам мынтип чыгыш керек, кийинип чыгыш керек, кирпик тагып чыгыш керек деген сөздөр болуп атты. Мен ушунчалык таң калдым. Неужели ушинтип интернетке да мен ушинтип чыгам деп күзгүгө карап көпкө чейин чыга албай да жүрдүм чындыгында. Значит, мен ошол нерсени кылсам анан чыга алат экенмин деп. Анан какой-то момент ойлонуп көрдүм. Эмне үчүн мен өзүмө өзүм ушул турушум жагып турса, мен башкаларга жагынышым керек. Мен өзүмдүн сулуулугумду көрсөтүп аткан жокмун. Мен бирөөлөргө билимимди бөлүш үчүн чыгып атам деп ойлондум да. Мына ошондон кийин анан боюнбой деле, таранбай деле чыкканга аракет кылып баштадым. Баарыңыздарга көңүлдүү кеч каалайм. Бактылуу болуңуздар. Бир сыйра ыйлап да калдым окшойт. Эч кимиңиздер мына бактысыздын даамын татпаңыздар. Бактысыздыктын даамы
ажырашуунун даамы ушунчалык мына ачуу болот. Аны көтөрө алган адам, сиңире алган адам сиңирип кетет да, өзүнүн бактысын кура алат. Кээ биркилер сиңире албай жаман жолдордо, кимдир бирөөлөргө алданып, ошондуктан ар бир кыз келиндер, кимдер гана болбосун. Мейли сиздин жашыңыз 40ка келип калсын, мейли сиздин жашыңыз 60ка келсин. Сиз өмүрүңүз өткөнгө чейин, ушул жашоодон өткөнгө чейин сиз бактылуу жашоого татыктуусуз. Анткени Кудай сизди аял кылып, Кудай сизди мына аял кылып жаратып, жаратты, значит, сизге мына жашоодогу бир бактылуулукту арнаган. Ошол бактылуулукту тапмай сайын бул жашоодон өтпөңүз. Өзүңүзгө күн сайын бактылуулукту, күн сайын бир бактылуу бир окуяны жаратып туруңуз. Биз эртеңки күнү страх менен жашап атабыз, жамандыкты тартып атабыз. Кредитти кантип төлөйм, карызым кантип кутулам, квартплатаны кантип төлөйм. Мына ушундай страхтарды тартып, жаман окуяларды тартып жашап атабыз, бирок жакшы окуяларды, жакшы күндөрдү тартып жашай албай атабыз. Эмне үчүн? Потому что биздин Кудайга деген үмүтүбүз жок. Кудайга деген ишеничибиз жоктугу мына ушундан. Күйөөм Москвада 2 балам менен кайын журтум менен жашайм. Күйөөм жазында келесиңер деп бирок кайненем, кайнатам болбой жатат. Эмне кылсам болот дейт. Эми бул жерде сиздердин мына семейный эмеңиздер да. Семейный жашоодо ар ким өзүн тандаш керек деп азыр айтып атам го. Ошо тандаңыз өзүңүз. Өзүңүздүн жашооңузду өзүңүз тандаңыз. Бул жерде сиз күйөөңүз экөөңүз чече турган нерсе. Күйөөңүз өзү айтыш керек апасы менен атасына. Күйөөңүз өзүнүн апасы менен атасына айтып, апа, менин өзүмдүн жубайым, өзүмдүн жан шеригим, менин жанымда болсун деп айта ала турган болсо, өзүнүн бактысын ойлосо, демек сизди алып кетет. Анан мен айткандай күнүмдүк тиричилик, күнүмдүк жанагы үйдөгү үй иштери, үйдү шыпырасың, тамак жасайсың, кир жуасың, күнүмдүк тиричилик менен коро жайды иретке келтиресиң. Мына ошолорду гана ойлоп анан эме кылсаңыздар, бир күн болбосо бир күн ажырашып кетесиздер. Потому что тиричилик бүтпөйт. Тиричилик бүтпөйт. Эч качан. Но сүйүү бүтүп кетет экен. Тиричиликтин чеги ушунчалык жок экен, ушул кезге чейин сиздин апаңыздын апасы кылып бүтө албаган тиричилик дагы деле уланып келатат. Сүйүү эртең ушинтип жүрө берсеңиздер тиричилик деп, сүйүү бүтүп кетет. Ал жолдошуңуздун сүйүүсү ким гарантия берет? Эртең башка бирөөгө азгыр болуп кетет. Эртең башка бирөөнүн койнуна кирип кетет деп. Сиз ишенем деген чакта да все равно ошол нерсе болуп кетиши мүмкүн. Араңыздардын муздакчылыгы кармап кетиши мүмкүн. Ошондуктан мына жерде кимдир бирөөлөр жаман көрүшү мүмкүн, кайненеси менен кайнатасына ким кызмат кылат, ким тиричилик кылат деп. Тиричилик бүтпөйт эч качан. Тиричилик эч качан бүтпөйт. Эгер кылсаңыз деле, кылбасаңыз деле ошол эле тиричилик өтө берет. Бирок эркектин жанында аял, аялдын жанында эркек болуш керек дайыма. Ажырашуулар мына ушундан болуп атат. Бир аял эми бири-бирине ушундай жыт сиңишип баштаганда эки жакка кетип калат. Булардын бардыгын эгерде түшүнүктүү кайнене, кайната болсо, бирге болгула дейт. Түшүнүксүз болсо, сиздин бир гана кызматыңыз керек болсо, анда кызматчы болуп жүрө бериңиз. Мен да сендей жашоомду таразалап жашап келем, бактылуумун дейт. Азаматсыз, эң жакшы. Бизди ушундай таразалап жашаганга бир гана билимибиз жардам берет да, китеп окуу. Баардыгыңыздарга көңүлдүү кеч кылам. Кайрадан эле сиздер менен коштошкум келбей атат. Сүйлөп, таң атканга чейин сүйлөп отура берсем. Таң атканга чейин ар түрдүү маектерди, аңгемелерди айтып отура берсем. Айтып берейин десем көптөгөн аңгемелер бар. Мына Фейсбукта кимдер эмне деп мага жазышат. Мурдагы мага мына бут тосуп келаткан душмандарым мага эмне деп жазып келатышат. Баардыгы мени аңдып турушат азырчы. Мени аңдып карап турушат. Ушуга бир жаман нерсе, бир жамандык кыла калсам экен деп. Потому что мен мурдагылардын жамандыгын сиңирип келип унчукпай келгем. Алар оюнда ойлойт, бул коркок экен деп. Жок, мен коркок эмесмин. Унчукпай коюу бул коркоктук эмес. Бул энергиянын күчтүүлүгү же болбосо эриктүүлүктүн белгиси. Бул дегени бул ошол адамдардын деңгээли төмөндөгүлөргө тең келбейм мен аларга дегендин белгиси. Эгерде мына араңыздар деле угуп отургандар, ошол эки балаңызды ойлоп, кайнене, кайнатаңызга таштаңыз дагы. Мына жерде
күйөөңүздүн жанына барыңыз. Күйөөңүздүн сүйүктүүсү боло алсаңыз, анда башка проблемалар эч ким сизге тоскоолдук боло албайт. Сизди күйөөңүз дайыма поддержка берип аткан болсо, башка бир 10 кайнене болсун, 10 кайната болсун, эч ким сиздерди ажырата албайт. Ар ким ар нерсе деп айта берет. Кайсыл китептерди окусам болот? Өзүмдү күчтүү кылышым үчүн дейт. Колуңузга тийген китептерди окуй бериң. Кайсы китептер көзүңүзгө көрүндү, бардыгын окуй бериң. Сизге бардыгы жардам берет. Баарыңыздарга рахмат. Эфирге кирип, мен менен биргеликте менин көз жашымды көрүп, мени сүйлөгөн сөздөрүмдү угуп отурганыңыздар үчүн баарыңыздарды жакшы көрөм. Буюрса тааныштарыңыздарды ушул баракчага алып келиңиздер. Мен канчалык баракчамда көп кыз келиндер болсо, ошончолук мен сүйүнөм. Менин ушул кезге чейин мага жамандык кылып келген, сенин колуңан эч нерсе келбейт деген адамдардын көз алдында мен дагы бир башкача адам болуп чыгышыма себепчи болосуздар деген ойдомун. Баарыңыздарга рахмат. Жакшы түш көрүп жатыңыздар.